Урматтуу абитуриент, Кыргыз-Түрк Манас университетинин бюджетинен каржылана турган орундарга конкурска каттоо абитуриент чекит манас чекит эду чекит кейджи сайты аркылуу онлайн жүргүзүлөт. Алгач каттоо тилин тандаңыз. Жыйырты сертификатыңыздын номурун так жана толук киргизиңиз. Андан кийин кепчадагы текстти кутучага туура жазып, баштоо деген жазууну басыңыз. Кийинки баракчада ЖРТ-ден алган негизги жана кошумча предметтик тесттердин упайларын тиешелүү кутучаларга туура толтуруңуз. Сертификатыңыздын жана паспортуңуздун сүрөттөрүн тиешелүү жерге жүктөңүз. Сүрөттөр так жана жазуулар окула тургандай болушу керек. Эскертүү: аскердик билеттин тиешелүү беттерин жүктөө ЖРТ сынагын тапшырып, бирок мөөнөттүү аскердик кызматты өтөгөн абитуриенттерге гана тиешелүү. Телефон жана электрондук почтаңызды туура жазыңыз. Анткени сиз киргизген маалыматтарда кандайдыр бир ката болсо, сиздин номуруңузга SMS жиберилет. Бул маалыматтар толугу менен киргизилгенден кийин, жогорудагы киргизилген маалыматтардын так жана туура киргизилгендигине толугу менен кепилдик берем деген кутучаны белгилеп, багытты программаны тандоо деген жерди басыңыз. Кийинки ачылган баракчада упайыңызга жараша конкурска катышууга мүмкүн болгон даярдоо багыттарынын программаларынын тизмеси чыгат. Даярдоо багытын программасын тандоо бөлүгүндө сиз окууну каалаган жана упайыңыз жете турган багыттын программанын бирин гана тандай аласыз. Сизди кызыктырган даярдоо багытына, программасына бөлүнгөн квотаны жана конкурска катышып жаткан сертификаттардын тизмесин дагы көрүүгө мүмкүн. Даярдоо багытын программасын тандаган соң, катталуу деген жазууну басып, конкурска катталасыз. Сиз киргизген маалыматтар операторлор тарабынан текшерилип, кандайдыр бир катачылык жок болсо, сертификатыңыз конкурстун тизмесине киргизилет.